Көпчүлүк эксперттер таргетке көп суммадагы акча кетирем сатуу болуш үчүн, бирок менде негедир сатуу болгон жок, эмне деп. Ушул суроонун тегерегинде сөз болмокчу. Анда видеонун аягына чейин көрүңүз. Мен Мээркан Медербек, сатуу боюнча эксперт. Таргетти көпчүлүгү кетиришет, бирок таргеттеги кардарларды качан менден сатып алышат экен деп күтүп олтура беришет. Бирок, достор, таргет кетиргенден кийин келген кардарларга иштөө процесси ошол кардар келгенде башталат. Кардар келгенде сиз жети техниканы колдонушуңуз керек. Бул дегени жети этаптан өтөсүз. Себеби таргетке кетирген рекламаңыздан келген кардарлар ар кандай болушу мүмкүн. Ар бир кардарга өзгөчө подход жана, мындайча айтканда, жооп беришиңиз керек. Анын жети инструменти менин системалуу сатуу курсумда болот. Анда сиз мыкты сатууну үйрөнөм десеңиз, таргетке көп акча кетирбөөнү кааласаңыз, анда мен сизди курсумда күтөм. Курска катышуу үчүн комментарийге номериңизди калтырыңыз, биздин менеджерлер сизге байланышат. Ассалому алейкум.